Бирок эмне деп айтууга сөз таба албай. Улуу Жеңиштин 80 жылдыгына карата Бишкек шаарындагы кесиптик лицейлердин окуучуларынын арасында «Мен сыймыктанам» чыгармачылык сынактын жыйынтыгы чыкты. Конкурска жалпы 17 кесиптик лицейдин окуучулары катышты. Окуучулар кыргыз жана орус композиторлорунун аскердик атоолдук ырларын ырдашты жана кыргыз адабиятынын классиктеринин чыгармаларынан монологдорду аткарышты. Конкурстун алкагында окуучулар Улуу Ата Мекендик согуштун ветерандары жөнүндө дил баян жазышып, видеороликтерди дагы тартышкан. Калыстар курамында маданияттын жана искусствонун өкүлдөрү болуп, катышуучулардын талантына жогору баа беришти. Сынактын жеңүүчүлөрүн сыйлоо иш чарасы «Сейтек» балдар борборунда өтүп, жеңүүчүлөргө сыйлуу белектер тапшырылды. 80 жылдык, Жеңиштин 80 жылдык мааракеси менен куттуктайм баарыңарды. Эң негизгиси, согуш болбосун. Рахмат. Аталар төрөлө элек биз үчүн, кала берди танк алдында тепсенип. Биз турмушка агалардан кечкени, те алыстан адамганым кечпеди. Агалар жаңы баскан биз үчүн, кала берди танк алдында, кала берди танк алдында тепселип.